Ассалому алейкум, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Нокен району, Момбеков айыл өкмөтү, Таштак айылындагы атагы чыкпаган, өтө бир күчтүү аттардын бири да бул. Улакка дагы чыкпаган да, бирок жаман күчтүү ат. Аманчы, бою 1.60ка тегеректеп калат экен, 55тен өйдөдө кандай болгондой, эми 60ка барып калат экен, жакын келгенде билинет экен. Жаныбар. Бунун уругу кандай болот эле, Ташан аке, кандайсыз? Өзүнө кыргыз ат да бул. Өзүбүздүн таза кыргыз жылкы, эки жактан келген эмес да бул. Арада жүрөт 2 жылдан бери. 2 жылдан бери жүрөт да. Кышы менен ушинтип турат да бул, жетеленет, анча мынча кем кемин илип коет экен. Жаныбар. Жылкы сүйүүчүлөр үчүн. Ама жылкылар хам чоң чоң экен силердики, а? Жылкылар чоң, өзүбүздүн. Бегал акамдын аты да бул. Улакка деле чыкпайт. Атагы деле чыккан эмес да, бирок. Только айгыр да бул. Только айгыр. Анан муну неме кылыш керек, кулундарынан алып, жакшы тарбиялап чыгарыш керек экен булардын, аке. 2 жылдан бери жүргөн болсо, быйыл түшкөндүр, а, кулундарынан, аке? Быйыл кулундар түштү, жакшы түштү кулундары. Чоң да кулундар. Жоон түштү кулундар. Туяктары хам. О, жазда такаланган бойдон болсо керек, аке, бул, а? Ошо айгырдан эң гана келин, эң такалайбыз да. Туяктары хам мындай жапалдаш тегерек туяктар экен. Аке, туугандар. Таза кыргыз жылкы да мына. Бою 1.60 тегеректеп калса керек. Бою 1.62. А? 1.62. 1.62 бою өлчөнгөнбү? Ооба, өлчөнгөн. Ай, өлчөнгөн эмес окшойт болуп атпайбы? Өлчөнгөн. Каректерин тартып коелучу. Ушу жолдо эле сугарып турган экен. Мечитке кетип аттым эле, пешин болуп калды азыр. По пути тартып өтүп кетейинчи деп. Таза кыргыз. Буну хам караган акыбал болуп 2 күндөн бери. Жаныбар. Качан кечээ кафеге барасызбы? Азыр. Өткөнүн баласы Жаныбар, мынакей. бергенде да. Муну жакшы тарбиялап, бир улак көргөн эмес да болот. Аке, улакка чыккан беле бул бир жолу? Жок. Чыккан эмес. А, немелер минип чыгып аткан, а, Билалдар, э? Чапкан эмес. Өзүм улакка кызыкпайм го, мага бою кулун болсо болду. Ооба. Окей. Мындай ат дагы. Пакиличке, сакиличке жокпу? Тикен терип койдуңуз почти. Ооба. Жакшы. Кличкасы жок. Айгыр экен да кличкасы, а? Айгыр. Мынакей, туугандар, ушу тартылып бүттү. Кадр бүттү, каналга катталабыз, туугандар.